kantip kaysi bet менен келесиңер. Эскирип 5 жыл айткан жомогуңар эртең элге эмне убада бересиңер? Карызга белчебизден батырдыңар кантип кайсы бет менен келесиңер? Отурдуңар төөдөсө бейни айтып, окуй албай кагазды колдо турган бүгүн алган чечимден эртең кайтып кеңеш болду өлкөнү артка бурган. Парламентке чогулуп сабатсыздар кадыр баркын тебелеп түшүрдүңөр. Айтуучу ойду толук жеткире албай сөөктө тил жок менен бүтүрдүңөр. Апрель айды байкуш жылдын кылып 17-ге эмнеге кайтардыңар? Мыйзамды бузуп жүрүп көнгөнсүңөр. Жогор жактын буйругун аткардыңар. Мейлеми жебиштиңер отурдуңар. Эл үчүн бир маселе чечкилечи. Байлыкка жетиш үчүн кошулдуңар. Кол шилтеп саясаттан кеткилечи. Франкфурт жана дагы Маянага эр чижип эс алганы баргылачы. Сексалют сексалютту жакшы үйрөнүп шарт болсо ошоактыны калгылачы. Эл аралык маселе түзмөк турсун. Эл аралык сөздү так окуй албай 5 жыл уктап эс алдым парламентте жок дегенде бир токтом токуй албай. Корро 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 деп такаласың, вирустардын падышасын пачак кылып, кулакка тээп лапша ийлип отурасың. Ар кимдер неменерди качат кылып. Ойгон кулак, карап турбай көңүл кош, саясатка аралаш кым баш уруп, билими жок тупойлорду шайлоодо шайлаба деп мен таштадым чак.